Болсо карта кошобуз. Мына ушул толук чогуу көргөзүп койдум. Ошол жерге киресиңер дагы, экинчи или үчүнчү чыгат, ошону бассаңар, мындай болуп чыгат. Бул жака картаңардын номерин жазасыңар, болбосо через фото койсоңор болот. Буяка имя, фамилия, срок карты, үч цифра, картанын аркасындагы үч цифрасын жазасыңар. Баарын толтуруп бүткөндөн кийин кызылды бассаңар, алты пароль жазасыңар. Өзүңөр заказ берип атканда ушул пароль аркылуу заказ бересиңер, либо картанын аркасында үчөөнү сурайт. Ушинтип сохранить этип коесуңар. Мына чыкты. Эми чогулткан товарыңарга киресиңер дагы, галочка коюп, өзүңөр ошо чогултуп койдуңар да, ушулардын баарын тең тандап аласыңар өзүңөр каалагандарыңарды. Мынакей, если ушул товарлар кандай болуп келди десеңер, ылдый жагында распаковка бар, 1000 сомго берилди деген заказчы, ошол жактан ушуларды көрсөңөр болот. Уже келген булар. Мен кечирээк чыгардым бул сабакты, мурун эле жасап койгом. Эми ушинтип баарын тең отметка кылып аласыңар. Убакыт кетип баратам азыр. Мынакей, бул жактан 10 товар экен. Канча сом болот экен, азыр перевод кылып берем силерге. Могул жерде эки жолук тандалбай калыптыр, ушул жолуктарды тандайбыз. Мынакей, баардыгы болду, мына көрөбүз. Эми астында WeChat, чаттар тандабай эле сразу Пиндуодуону тандап киресиңер. Пиндуодуо дегенди тандап коесуңар, мынакей, кызылды басасыңар, и силерге бул жактан комиссиясы менен кошо чыгарып берди, мына, 86,18 деп. Эми калькуляторго киресиңер дагы, 86,18 дегенди 13кө көбөйтөсүңөр, мына, 1032 сом. Бул жака, мынакей, алты пароль жазасыңар силер жана унутпагыла деген парольду. Анан CVV деп чыкса, бул картанын аркасындагы үч цифра. Ошо кызылды басып туруп эле болду, оплата кылып коесуңар, бүттү. Бул товарларыңар заказ берилди, картадан автоматически снимать этилет, көрдүңөрбү? Бул жака түшөт кийин.